Мындан туура 65 жыл мурда декабр айынын аягында Кыргыз теле берүүсү азыркы Эркиндик бульварында жайгашкан имаратта дал ушул студияда эфирге чыккан Фрунзе телестудиясы деп аталып адегенде 10 мүнөттүк гана программа менен ишин баштаган. Обого биринчи чыккан диктор Сайнеке Жунушалиева, режиссер Жанузак Молдобаев, редактору Шаршеке Сматов, үн оператору Светлана Варибада жана биринчи оператор Курманбек Өгөбаев болуп тушоолор кесилген. Андай эфир это 2-3 саат эле болчу. Көп жылдар бою телевидениянын техникалык жактан чыңдалышына салым кошкон ардагерибиз. Сталбек Дүйшалиев 1972 жылы Ленинградтагы жогорку окуу жайды аяктап келип, дал ушул студияга жетектөөчү инженер катары жумушка кабыл алынган. Фрунзе телестудиясына көчмө интервьюларды уюштуруп, тартып, аны монтаждап, эфирге берүү милдетин аткарып жүрдү. Биз ошо выездную съемканы жасачубуз. Ошондо биринчи баштаган да. Анткени 35 миллиметр бизде пленка дегенде это биз жактан чыгарганга мүмкүнчүлүк жок болчу. 16 миллиметр телевизионный формат пленка чыккан. Ошо менен только выездную съемка, аны жанагы синхрон менен закадры бар тең ошондон чыгып, анан ошол эле күнү монтаж жасап, ошол эле күнү азыркыдай эле ошо эфирге чыкчу. Потому что оперативно барып туруп тиги гаражда билесиңер проявочный машина ушакта турган жанагы. Сталбек Дүйшалиев кийин автономдуу студиялык комплекстин курулушуна, жаңы түстүү жабдууларды орнотуу иштерине катышып, замана студиясына жана башка жооптуу кызматтарды аркалап, кыргыз телевидениясынын калыптанышына, өнүгүшүнө зор салым кошту. Алар камера вообще башкача болчу, мындан чоңураак болчу, анан менюсу, функциясы азыраак болчу, анткени бул цифровой камера да, а тиги аналогу простой камера. Бул тажрыйбаларын студенттерге да бөлүшүп, атайын усулдук китеп катары колдонулуп келе жаткан сценарийдик техника жана технология, видео съемкалар, аудио монтаж китебинин да автору. Объекта ошо телерадио борбору боюнча мен ошо жазгам. Мына сүрөт мына дом радио АСК курулганда түшкөнбүз да. Жашы 95ке таяп калса да Шаймерден Керимбаев азырда өзү сүйгөн жамаатын Кыргыз телесин сагынат. Жалындаган жаштык учурун кыргыз телесине арнап, көп жыл иштеген ардагерибиз студент кезинде ошондогу радио үйүндө практикант катары жүрүп, окууну аяктагандан кийин 1964 жылы пропаганда редакциясында редактор болуп көп жыл иштеген. Кийин министрлер кеңешинде радио телевиденияны көзөмөлдөп, 13 жыл иштеп УТРКнын имараттарынын курулушуна, аппараттык студиялык комплекстин курулушуна да салым кошкон. Мен ошо совет министри иштеп турганда 4 чоң окуянын күбөсү болдум. Биринчи дом радио аппарат студиянын комплекс курулуп калды. Симфонический оркестр кыргыз антологиясынын музыкасынын антологиясы түзүлдү. Имарат курулду. Бирок ошонун ичине бүт аппаратураларды алып келиш, ошолорду ордуна коюп, ошолорду иштете турган кадрларды даярдаш абдан оор болду. Анан баардыгын окутуп отуруп, анан кийин ошондой кыйналыштарды багына көргөнбүз. Фрунзе телестудиясы ачылгандан кийин облустук бөлүмдөр түптөлүп иштеген. УТРК азыр өнүгүү жолунда. УТРК телерадионун мектеби болуп эсептелет. Мамлекеттин жүзү жана үнү, элдин руханий жарчысы, маалыматтын ыкчам булагы катары кызмат өтөп келүүдө. Нургүл Жумабекова, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.